Ассалому алейкум, урматтуу Москва YouTube каналыбыздын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Жакшы жаңылык, эй, туугандар, жакшы жаңылык. Могу Замир акебиз кыргыздарга бир пайда алып келсин деп, Эмгек ру деген приложение ойлоп таптыр. Как Авито сыяктуу, как Автору сыяктуу, Лалафо сыяктуу дегендей. Толук маалыматты өзү айтып берсинчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, кудай буюрса. Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы жалпы биздин мекендештер, мигранттар, эмгек мигранттары же болбосо Москва шаарындагы бизнес менен алектенген биздин мекендештер. Биз ушул атайын биздин өзүбүздүн мекендештерге пайдалуураак пайда алып келген же болбосо өзүнүн күнүмдүк колдонуусуна бир ыңгайлуураак болсун деп туруп, биз мобилдик тиркеме иштеп чыктык, ушул Эмгек ру деген. Эмгек руда азыр кыскача айтып берип коеюн, эмне кыла аласыздар. Эмгек ру бул мобилдик тиркеме. Бүт Android телефондордон Play Marketке кирип, жүктөп алсаңыздар болот. Акысыз түрдө колдонгондо дагы, публикациялар чыгарганда эле толук түрдө акысыз жалпы биздин мекендештер үчүн. Проекттин максаты эмне? Максаты биздин Москва шаарында жүргөндөр, Россияда жүргөндөр элементарный документация же болбосо жашаган жеринен тамак ашынан тартып, жумуш издөө, жумуш табуу же болбосо сатып алуу, сатуу боюнча, ал эми бизнес менен иштеген кишилер өзүнүн бизнесине биздин мекендештер клиентин табуу үчүн же болбосо бизнес тууралуу элге маалымат берүү жеткирүүндө бир кыйынчылыктар болгондо, ошол кыйынчылыктарды чечүү боюнча ушул Эмгек ру мобилдик тиркемесин иштеп чыктык. Кудайым буюрса, элдин керегине жараган долбоор болот деп ишенебиз. Ушул азыр мен кыскача көргөзүп, айтып берип кетейин. Эмгек руга киргенде эле бүт өзүңүздөргө керектүү болгон информацияны киргизип же болбосо ал жактан өзүңүзгө керектүү болгон информацияны тапсаңыздар болот. Ал жерде бүт категориялар бар. Элементарный сиздин кичинекей балаңыздарга керектүү болгон информацияны киргизип же болбосо ал жактан тапсаңыздар болот. Жашаган жер, саткан жериңиздер болсо, сатып алуучу буюм тайымдарыңыз же болбосо жумуш же издегенге, жашаганга бир комната же болбосо койка место издегенсеңиздер, ушул жактан чыгарып же болбосо киргизип, ушул жактан информация тапсаңыздар болот. Кыскасын айтканда, туугандар, мындай экен да: жанагы детский кресло сатып турган болсоңуздар, ошол жака киргизсеңиздер, алчулар болсо, ошо кыргыздар издеп алышат. Диван сата турган болсоңуздар дагы, квартира өткүзүп бере турган болсоңуздар дагы, сүрөтүн коюп туруп, өткүзүп берем дейсиздер, алчулар ошол чалып дегендей, как ошол Авито катары эле да, кыргызча Эмгек ру. Ооба, ошо жалпы алганда, ошол Авитонун же болбосо биздин өзүнүн Кыргызстандагы Лалафонун эле Россия шаары, ой, Россия мамлекетиндеги ушул биздин эмгектенип же болбосо бизнес менен иштеген кишилер, жарандарыбызга атайын Эмгек ру аттуу мобилдик тиркемеси. Ошондой эле, туугандар, кеңири көчүрүп алыңыздар. Кыргыздардыкы да бири бирибизге поддержка болуп, эми өзүбүздүн Эмгек ру деген приложениябыз болсо, эмне жаманбы? Авито, ошол ошончо миллиондой кыргыз жүрөбүз, ошону скачать этип, ошону пайдаланалык, туугандар. Кыргызча бул жагы ушул ийгилик иштериңиздерге. Рахмат. Пайдаланып, наркы берке таратып дегендей, пайдабыздарга иштетелик, керегибизге жараган бир приложение болсун. Рахмат. Аманда туруңуздар, туугандар.